Ийгиликтер болсун, тынччылык. Ош технологиялык университетинин Технология жана жаратылышты пайдалануу институтунун биринчи курстары үчүн тушоо кесүү аземи болуп өттү. Жыл сайын өткөрүлүп, салтка айланып калган майрамдык кече бул жолу дагы биринчи курстардын институтка кабыл алынышын куттуктоо менен башталып, жаштарга арналган майрамдык концерт менен коштолду. Деген жоқ, жүректе зәре жоқ. Сабыр етсем, тоқтатамын өзімді. Деген жоқ, жүректе зәре жоқ. Майрамдык салтанатка университеттин жетекчилиги, институттун жамааты жана студенттер катышты. Биринчи курстарды кабыл алуу аземи окуу жайдын босогосун жаңыдан аттап, чоң турмушка карай сапар алып бара жаткан жаштарга студенттик жылдар, университет, адистик кесип жана башка аларга тиешелүү болгон баардык маалыматтарды берип, аларга келечекке багыт берүү максатында жыл сайын уюштурулуп келет. Студенттер, бүгүнкү майрамыңар менен куттуктайм. Мен ойлойм, бүгүнкү силер үчүн өтө кубанычтуу күн деп ойлойм. Кудай кааласа, силерден биздин институттун үмүтү, өтө үмүттөнүп турабыз. 4 жылда жакшы ийгиликтер жаратасыңар деп ойлойбуз. Спортто, маданий иш чарада силерден чоң үмүтүбүз бар. Силердин майрамың менен дагы куттуктайм. Ишиңерде ийгилик болсун. Кудай кааласа, 4 жылдан кийин жакшы дипломдун ээси болуп чыгышыңарга тилектешмин. Рахмат. Технология жана жаратылышты пайдалануу институту — университеттин эң чоң институттарынын бири. Кыргызстандын түштүк аймагында технология жана техника багытындагы адистерди даярдоочу бирден бир институт болуп эсептелет. Бүгүнкү күнгө чейин биздин өлкөнүн өндүрүшүнө жана айыл чарбасына миңдеген жогорку квалификациялуу адистерди даярдап берди. Биздин бүтүрүүчүлөр учурда өлкөбүздүн аймагынан тышкары алыскы жана жакынкы коңшулаш мамлекеттерде үзүрлүү эмгектенип жатышат. Масал уулу Нурмухаммед, көрдүңөрбү, бул биздин студент. Ошондой эле азыркы Ош туунун жаштар комитетинин төрагасы Кадырбеков Элтуран, бул дагы биздин Ош туунун бүтүрүүчүсү. Сыймыктана турган нерселерибиз өтө көп. Ушундай кечелерди уюштурууда биздин институттун студенттери иш чараларга аябай активдүү катышышат. Ушундай оюндарды уюштуруп, ушундай кечелерди бизге жаратып беришет. Мен ошон үчүн ушул өзүбүздүн студенттер менен дайыма.